Ассалому алейкум, айылдаштар, мекендештер, жердештер. Бизде бүгүн буюрса Курбан айт бүтө элек. Экинчи күнү Курбан айттын. Бүгүнкүгө арналып, кече майрам менен бошобой, уйлар, букалар союлган эмес, бүгүн союлат буюрса. Айтыштарына караганда, 8 уй, 2 бука союлат экен. Ошонун бирөө ушул. Дагы башкалары бар, жетишсе калганын тартабыз. يا من صليت بكل الأنبياء. Бул уйдун бактысы бар экен. Башкы имамыбыз өзү баш болуп жыгышып, анан Кызыл Жарда номер 1 касап өзү жыгып, мынакей сойгонду даярдап атат. Карагыла, бактысы бар уй деген ушул да. Сен касапты реклама кылып атырсың окшойт. Атай эле касапты реклама. Бул биздин касап рекламага муктаж эмес, бул өзү деле номер 1. Баштайбы? Облустун начальниги, рейстин начальниги деп койсоң. Почтанын начальниги деп баштай. Анаке. Почтанын начальниги да ушул жерде экен. Облустун начальниги. Анакей. Макташ элеби? Өзүң мактадың го. Жакшы.